организмге пайдалуу витаминдерге бай тамактардын жасалуу жолун көрсөтүп келген Наар көрсөтүүсү кайрадан эфирде. Саламатсыздарбы? Жана анын алып баруучусу мен Сейит Эмираев. Урматтуу эле көрүүчүлөр, бул сапар биз жалпы чыгармачылык жамаатыбыз менен биргеликте актриса, маданияттын мыкты кызматкери, ырчы Надира Сарыкованын үйүнө баш баккабыз, тактап айтканда ашканасында турабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык, куш келипсиздер. Сиздер үчүн ар дайым эшик ачык. Ашканада өзгөчө тамактарды жасаганыңызды билебиз. Биз сизди социалдык тармактардан ушундай даамдуу тамактарды жалпы досторго көрсөтүп койгонуңузду, сүрөттөрүн көрүп калабыз да. Ооба. Бүгүн сиз жалпы телекөрүүчүлөргө мына ушул көгүлтүр экран аркылуу миллиондогон көрөрмандарга кайсыл бир жакшы көргөн даамдуу салатыңыздын дээрли болсо тамагыңыздын жасалуу жолун көрсөтүп бересиз. Бүгүн дагы мен абдан пайдалуу лавра салатын жасап берейин э. Бул аты эле өзгөчө экен чындыгында лаура. Ооба. Бул негизинен көбүнесе Европа ашканасында жасалса керек же биздин чыгыш ашканаларына келиши. Ооба, ушундай Европа ашканаларына байланыштуу. Негизинен чындыгында бул салатты мындай чыгармачылык менен үйдө деле ар кандай кылып жасасак болот да. Бул деле биздин баардык эле нерсе өзүбүздө бар. Бир гана краб таякчалары гана деңиз жаныбары, деңиз жаныбарларынан чыкпаса калгандары бүт өзүбүздүкү, өзүбүздө бар. Демек урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн жасай турган лаура салаты өзгөчө дүкөндөрдө, базарларда бар эле азык түлүктөрдөн жасалат. Анан краб таякчасын дагы бүгүнкү күндө баардык дүкөндөрдөн кезиктирсек болот. Негизинен кайсыл азык түлүктөр керектелет жалпы телекөрүүчүлөргө айтып өтсөңүз, анан телекөрүүчүлөр эстеп жазып калса. Бууга бышырылган күрүч, кадимки араван күрүчү, жумуртка, краб таякчасы, бадыраң, укроп, помидор деген көк чөптөр, анан бул консерваланган жүгөрү, майонез. Дагы бир ирет эсиңиздерге сала кетебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул сууга кайнатылган күрүч экен. Көрдүңүздөрбү? Баткен күрүч, араван күрүч негизинен пайдалуу болгон, өзүбүздө өскөн күрүчтөр болсо жакшы. Анан жумуртка 2 даана, анан краб таякчасы, бул деңиз жаныбары өзүңүздөр көргөндөй, жана ошондой эле бадыраң, укроп, көк пияз жана ошондой эле кооздук үчүн райхан, анан помидор керектелет экен. Соус үчүн сөзсүз түрдө майонезди пайдаланабыз. Ошондо кандай формада туураш керек, кандай жасалыш керек, анда салат жасоону баштайбыз э. Ооба, сиз мага жардам берсеңиз сөзсүз түрдө краб таякчаларын баардык эле азыктарды төрт бурчтуу формада, майда төрт бурчтуу формада кыркып алабыз э. Кесип бул жака салат экен биз идишке. Жакшы, ушул күрүчтүн формасынан бир аз чоңураак болсо э, ушундай болсо жакшы. Тарелкада да кооз көрүнөт, анан сөзсүз түрдө жегенге да ыңгайлуу болот э. Ооба, жакшы. Краб таякчасын, анан бул лаура салатын сиз көңүлүңүзгө жаккандай нарезкада да кессеңиз болот. Ооба, биз бирок төрт бурчтуу формасында кесип жаткан учурубуз э, майдалап. Диетологдордун айтымында, дарыгерлердин айтымында мына ушул деңиз жаныбарлары бул организмди жашартат экен да, анан жаш бойдон сактап калганга да өтө жөндөмдүү деп айтылат да. Ошондуктан тамак аш рационго ар бир адам баласы сөзсүз түрдө кошуш керек экен. Орустар айтып коет эмеспи, бүгүн рыбный ден деп балык жешет эртеден кечкечи, ошого окшоп. Ооба, негизинен мен дагы аябай жакшы көрөм бул деңиз жаныбарларынын балыкты аябай бат бат жеп турам. Чындыгында бул балыктын да көп пайдалуу жактары көп да, адамдын көзгө пайдасы дегендейчи, албетте д витамини көп, акыл эс тутумуна пайдалуу да аябай, организмди да тазалайт дейт. Ошого көп эле колдонуп келем үй бүлөмдө дагычы.
ошол пайдалуу болгондуктан көбүнесе ушул Европа ашканасында чет өлкөдө ушул биз жасап жаткан салаттар негизинен ушул деңиз жаныбарлары кошулган тамактар өтө бааланат да. Ооба, өзү биз зерикпей өзү ушундай салаттарды, пайдалуу салаттарды көбүрөөк жасашыбыз керек да. Анткени бул аябай ашказанды бат мындай аш кылат да, бат сиңирет тамактычы. Бат сиңет, мисалы оор келбейт эч кандай, курулбайт дегендей. Жакшы. Негизинен бат жасалат, өтө жасалуу жолу дагы жөнөкөй. Жөнөкөй. Жакшылап баамдап туруп эле анан сөзсүз түрдө үйдө жасап көрсөңүз болот урмат көрүүчү. Бадыраң дагы организмге өтө пайдалуу. Ооба. Көбүнесе мен урматтуу көрүүчүлөр 30 жаштан жогорулагандарга бадыраңды көбүрөөк жеңиздер деп сунуш айтылам. Анткени себеби бул адистердин айтымында организмдеги зат алмашууну жакшыртат экен да. 30 жаштан кийин зат алмашуу бир аз бузулат деп айтып калышат. Ошондон кийин адамдар толоо баштайт, курсак сала баштайт дегендей. Туура. Ошон үчүн бадыраңды көбүрөөк жеңиздер дейм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү Наар көрсөтүүсүнүн каарманы, маданияттын мыкты кызматкери, актриса, ырчы, бактылуу бир баланын апасы, бир мырзанын сүйүктүү жары дегендей Надира Сарыкова сиздерге өзгөчө лаура салатын жасап жаткан учуру. Азыркы учурда биз бадыраңды кесип жатабыз. Бадыраңды да 4 бурчтуу формасында кесеткенбиз. Ооба, анан жумурканы дагы ушундай эле 4 бурчтуу формасында майдалап алабыз. 4 бурчтуу формасы дегени жакшы. Надира, ушул салат жасаганча чыгармачылыгыңдагы жаңылыктардагы жалпы тилек көрүүчүлөргө айтып өтсөң, бүгүнкү күндө эмне жумуш жасап атасың, анан кандай жаңы чыгармалар жаралып атат, анан алдыңкы пландар жөнүндө айтып өтсөң. Жана рахмат, ушул чыгармачылыгымда жаңылыктар аябай эле көп. Азыр бир аз көбүрөөк жумуштун үстүндө иштеп аткан учурум. Анткени мектепке жумушка орношо алгам. Музыка сабагынан жана театр ийримин ачтым атайын. Жакшы. Мындай өзүмдү ушул балдар менен да иштеп көрөйүнчү деп чечтим да. Анткени мен аябай балдарга жакынмын. Мен ал бала кезден эле көп нерселерге балдарды даярдачумун да. Бала кезден эле актриса болчумун дегендей. Ошондон азыр ошол кезимди кайра бир кайрылып балдар менен иштөөгө дагы азыр ушундай кызыгып аткан учурум. Жакшы. Мектепке жумушка кирсеңиз, анан мен билгенден театрда иштейсиз э. Ооба. Анан ырдайсыз, той топурда жүрөсүз. Буга убакытты кантип бөлүштүрөбүз ошондо? Туура айтасыз, азыр бир убакыт деген бул мен үчүн аябай алтын данда кымбат болуп атат да. Сөзсүз. Анткени үч жерде жумуш бир аз кыйынга туура келет экен. Кечинде той топурдан келгенде бир аз чарчоо болот, анан эртең менен жумушка, андан дагы балдар менен азыр бир кичинекей балдарга атайын отрывок жасап атам. Азыркы глобалдуу проблемалар жөнүндөчү жаш балдардын, өспүрүмдөр үчүн. Өспүрүмдөр үчүн. Анан ошого бир аз кыйынчылык болуп атат, бирок аракет кылып атам. Жаш кезде иште иште деп Надира өзүңү карма, сен күчтүүсүң, сен кыйынсың деп өзүм өзүм. Албетте, эң негизгиси ойчулдар айтканда, улуу ойчулдар, адамда каалоо болушу керек. Ооба. Каалоо болсо сөзсүз түрдө баардыгына үлгүрүп, баардыгына жетсе болот деп айтып коюшат эмеспи? Ооба, менде дагы азыр ушундай жаш күчүбүз бар мезгилде аябай иштейин деп аябай кудайга шүгүр ден соолуктун баарында иштеп жумушка кириштиңиз э баарына. Иштеп аткан учурум, кудайга шүгүр, баары жакшы. Убакытты тапсак болот, туура негизи туура бөлүштүрүш керек. Адам баласы канчалык иштеп турса ошончолук жакшы да негизи.
Анан сөзсүз түрдө чуркап иштегенде адам баласы физикалык жактан дагы чарчайт, анан психикалык жактан да чарчайт. Ошондо Надира Сарыкова кантип эс алат? Надира Сарыкова эс алат. Уктап. Ооба, аябай уйкуга жакынмын. Чындыгында мындай чыгармачылык инсандар уйкуга жакын десе мен мурун көп ишенчү эмесмин. Аял кишилер уйкуга жакын. Аябай уйкуга жакынмын. Уктап бир күн бир күндө эле уктап коем. Көп учурдачы. Бир сутка да уктап коем. Чындыгында уйкудан да телефондор Надира Сарыкова жок э? Жок. Ага түшүнсө болот экен. Надирага чалганда эле эгер телефонун көтөрбөй калса демек уктап эс алат деп. Ооба. Ошо негизи кантип эс алам? Уктап эс алам. Үйдөгү үйдө тынч абалда мындай анча мынча да ошо комузга кол ойнотуп кыңылдап ырдап ушундай. Анан көп учурда ушул атайын эжемдер менен бир тууган урук достор менен мындай сейил бактарда басып эс алган мага жагат да. Мындай пикир алышуудан дагы аябай мен жакшы эс алам. Чындыгында бул нерседе баягы ичиңдеги болгон нерсени кайсы бир бирөөгө айтып берсең сөзтөрдө кандайдыр бир жеңилдейсиң да. Анан ошондон дагы мен жакшы эс алам. Тамак жасап эс аласызбы? Тамак жасап албетте. Себеби өзүм каалаган тамакты жасадым дагы ырахат алам да. Албетте. Бүгүн мондай тамак жасашым керек эле деп ошол күнү кандайдыр бир убакыттын тардыгынан жасай албай калган болсом кадимкидей жүрөгүм өйүйт да. Ушул нерсени жасашым керек эле деп жеп жанагы азык түлүктү алып келип алып дагы ошол учурда менде жумуш чыгып калган күндөр болот да. Анан жанагы ичим ачышат да ошол турат да кап жасап коюш керек эле депчи. Ошондой Италия ашкосуз айткан экен да, мына ушул тамак жасоо же болбосо салат жасоо, ашканада иштөө дагы бул чыгармачылык болуп эсептелет. Албетте, эгерде мен көп эле аял затын билем, көп эле турмуштан көрүп жүрөм. Тамак жасай албаган аял заты бар да, мисалы кыздар, кыз келиндер көп эле мисалы. Мен ашканада жокмун, э? Ашканада аябай эле жок болушат да. Балким өздөрүнүн каалоосу жок, балким кызыгуусу жок, балким чын эле жасай албайт дегендейчи. Анан Кудайга шүгүр кылам. Кудайга шүгүр. Көп нерсени апамдан үйрөнүп алганым, көп нерсе мага азыр пайдасы тийип атат дегендейчи. Мындай ар дайым эле мен телевидениеде мактана берем да. Тамакты жакшы жасайм депчи. Ошону бүгүн көрсөтүп атасың. Анысы карындай. Эми камыр тамактан баштап чындыгында баардык эле тамакты аябай жакшы жасаганга аракет кылам да. Негизинен бир күн келсеңер оорома жасап берем деп коеюн. Азыр сөзсүз түрдө салатты тартып көрөбүз ардак билгөөчүлөр. Анан Надира Сарыкова ашканада кандай экенин мен сиздерге алдыңкы мүнөттөрдө айтып берем. Азыр болсо бул жерде керектүү азык түлүктөрдүн баарын тоткучтук формасында туурадык. Эми укропту да саласызбы? Укропту бүткөндөн кийин салып кооздугу үчүн себелеп койсок аябай жакшы болот да. Азыр кадимкидей эле аралаштыра беребиз. Жакшы, аралаштырыңыз анда. Өз колуңуз менен аралаштырыңызчы. Бисмиллахир рахман рахим. Туз себилбейт, э? Жок, туз себилбейт, анткени бул майонезде тузу бар. Майонездин тузу бар. Ошондуктан туз кошпойбуз. Дагы бир аз майонез кошуп кетишебиз, э? Майонез кошобуз. Майонездин баарын эле коштук. Баарын эле кошуп салам. Сөзсүз түрдө жакшылап аралаштырыш керек. Бүгүнкү жасалып жаткан салат бул лаура салаты деп айтылат. Көп эмесе Европа ашканасында. Бүгүнкү күндө бизде дагы, биздин ашканаларда да жасалып, той топурларга коюлуп келет. Өзгөчө пайдалуу, бул жерде бүт организмге пайдалуу болгон сууга кайнатылган азык түлүктөр кошулган. Кыйын болсо салатты дагы тарелкага салып, конокко даярдашыбыз керек, э? Ооба, конокко даярдашыбыз керек. Тарелканы бир аз кооздош керек, э? Чөптөр менен кооздоп алсак болот, э? Көк чөптөр менен, салат жалбырагы менен. Салат жалбырагы менен. Адамдын өзүнүн фантазиясына жараша кооздолот эмеспи, э, салаттар? Ооба. Надира, мен бул суроону бербесем болбойт. Анткени себеби
бүгүнкү күндө өзгөчө организмге пайдалуу жакшы бир тамактын да салуу жолун көрсөтүп берип жатасыз. Анан дагы өзүңүз бир баланын апасы болсоңуз дагы бирдей формада жүрөсүз да. Мен тааныгандан бери. Рахмат. Диета сактайсызбы же болбосо дайыма ушундай тамактарды жеген үчүн ушундай формада жүрөсүз? Көп иштеген үчүн деп койбойбу? Тамаша. Негизинен билбейм. Өзүм теңдүү адамдар менен мындай барабар эле бараткандаймын. Анан көп кыймылдамын. Анан мен деген такыр диета дегенде өмүрүмдө кармап көрө элекмин да. Анан Кудайга шүгүр, ден соолук чың, жумушту кылам, иштейм, көп басам дегендей. Бирок тамакты өтө тергебейм, э? Кайсыл тамакты жегиңиз келсе ошону жеп кете берем. Ооба, кайсыл тамак болбосун жеп кете берем. Эми мындай көп нерселерди эме кылып, угуп, билип калганга мындай чындыгында тамакка көбүрөөк көңүл бура баштадым. Анткени эң негизги адамдын дене боюн, организмди тазалай турган бул тамак да. Ошондон бир аз көп нерсеге көңүл буруп, мисалы эрте менен жөнөкөй суу ичип дегендейчи, сөзсүз бир эки стакан суу ичип коем, иштеги кандайдыр бир шлактарды алып кетсин депчи, жок кылсын деп. Жаман нерселер кетсин деп. Ушул сөзүңүздөн улам мен айткым келет, урматтуу тилек өрүүчүлөр, сиздерге биздин организмибиз жеген тамагыбыздан көз каранды экен. Ошондуктан биз кайсыл тамакты жеп жатсак дагы анын өлчөмү менен жеп, анан кайсыл убакытта жегенди сөзсүз түрдө эске алышыбыз керек. Бир убакытта тоюп алып, анан бир убакытта ачка жүргөн дагы болбойт. Эң негизгиси ушул режимди дагы туура сактасаңыз керек. Бир күндө канча жолу тамактанасыз? Мен сөзсүз эрте менен тамактанам да. Мен кээ бирки адамдардан угуп калам да, эрте менен тамактанбадым, анан жумушка тамак жебей эле барам дегендердичи. Мен ушундай бир жумушка кечигип аткан болсом дагы мен сөзсүз тамак жейм да эрте менен. Түштөнүнү албетте кечиктирбейм. Мүмкүн эмес. Кусатты капагылбайм. Жакшы. Чындыгында көбүнө айтат элем, мен өзүмөн кичүүлөргө дагы, сиңдилериме дагы көп айтам, мындай тамакты убагында жегиле депчи. Анткени ошол нерседен оорунун баары ошондон келип чыгат да. Убагында тамактанбайбыз, анан ашказан ооруйт, убагында көп тоюп алабыз, бир убакта алгыла албайбыз. Ошондон бир эле ашказандан эле оору пайда болбойт экен да. Ошол акырындык менен бүтүн бардык денедеги денебиздин мүчөлөрүбүзгө залакасы тиет экен да. Ошондон айтат элем, ар бирибиз убагында тамактануу керек. Аздан болсо дагы тамактануу керек, сөзсүз. Сөзсүз түрдө эскертип коюңуздар. Анда Лаура саатындагы тарелкасы алсаңыз. Ооба. Биз кооздук үчүн помидорду да пайдаланабыз сөзсүз түрдө. Бул дагы өзгөчө салатыбызга көрүк берет, э? Ооба. Чекесине бир эки кесим коюп койсок. Бул дагы өзгөчө көркүн чыгарат. Анан помидор дагы адам организмине өтө пайдалуу жашылча жердемиш десек болот. Эми укроптун сеп коебуз. Эң үстүнө экен, э? Эң үстүнө. Өзгөчө салат. Ардактуу тилек өрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетсем, бул Лаура салатынын курамында сууга кайнатылган күрүч, краб таякчасы, же болбосо деңиз таякчасы десек да болот. Анан жумуртка, жүгөрү консервалаган, майонез жана ошондой эле бадыран, анан көк чөптөр, помидор керектенди. Мынакей Сейит мырза салатыбыз да даяр болду. Лавра салаты. Татып көрсөң кандай болду экен, анан
Бала бересің де? Сөз түрді. Мен өзгөчө тамшанып тұрға кербезім. Келіңіз сіз дағы. Татып көрілі. Қандай болып тұр екен. Ола. Найдираға бір аз болса да жардан бердім де. Ошол екөліп жасаған салат өз қандай болды екен. Ола. Әнкені, өркектің... Қолы тиген тамақ өзі негізінен дамды олады да. Мен үші ғайыла ішінем. Надира ұшын сүйінтіп қойсам. Мен сөз түрі жақшы бау өріп. Өзгөчө салат. Өте дамы жасатсыз. Анан ішінде кесілген азық түліктердегі бірдей формадан жақшы кесілгендіктен жегенге де ыңғайлуу экен. Сиздин колуңуз чындап эле таптуу экен. Сахнада жадырап, ырдап, роль аткарганынан сырткары. Демек үйдө дагы өзүнчө бир өнөрүңүз бар турбайбы? Рахмат чоң. Сиздерге дагы ийгилик каалайм. Ар дайым бар болуңуздар. Ишиңиздерди ийгилик коштосун. Ушундай кыйын заманда бири бирибиз менен жакшы күндөрдө жолугушалы. Албетте, сөз түрдө даамдуу тамактар ар бир дасторконда болсун, э? Ооба. Жанагы айтат го, дасторконубуз нанга, казаныбыз ашка, үйүбүз берекеге, анан ортобузда ынтымак болсун деп. Ушул тилекти ар дайым тилеп келем. Элиме дагы, жалпы өзүмө дагы дегендей. Ошо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен өзүмдүн дагы ыраазычылыгымды айтып кетейин. Сиз менен бизди тыгыз байланыштырып аткан ушул биздин телеканалыбызга терең ыраазычылык билдирем. Ар дайым ишиңиздерди ийгилик коштосун, жергебизде тынчтык болсун, жакшылык күндөрдө жүзгөрүшөлү. Бар болуңуз. Туура тамактанган адам ооруга аз чалдыгып, бат сакаяттуу айтып коюшат. Ошондуктан ар дайым туура витаминдүү тамактар менен азыктаныңыздар. Тамагыңыздар даамдуу болсун.